Үйдү качан куруп бүтөбүз? Ошо комплекс. Азыр 2 жылда куруп бүтөбүз. 2 жыл эмес, эмди жыл күздө бүтүшү керек. Машалла. Эмди жыл күздө бүтүшү керек. Биз финансты Машалла. акта беребиз. Президентimiz ушу талапты коюп атат. Мына мен ошону контролго алып атамын. Финансыны бизлерге беребиз. Финансы бар. Финансы бөлүнүп коюлган, бардыгы бар. Эмди жыл күздө, сентябрь, октябрь айында тапшырышыңар керек. Ишке кирет. Көбөйткүлөр. 20-30 адамды алып отуруп болсо, мына керек 200 адам иштесе, 300 адам иштесе. Машалла. Макулбу? Эмди жыл күздө бүткүлөргө мына. 2 жылды 3 жылга созуп отуруп болсо. Муну бүтүп эмди дагы башкадан курушубуз керек. Дагы башка керек. Аны бир үйдү, бир комплексти бүтөбүз деп 2 жыл күтүп отурсак, срогубуз бүтүп калат андачы. Туурабы? Биз срогубуз бүткүчө элге кызмат кылып калышыбыз керек. Үлгүрүп калышыбыз керек. Машалла. 30 жылдан бeri чечилбеген проблемалар мына чечилип атат. Биз 30 жыл баягы президенттин ордунда кордондо эле жашап жүрүппүз. Азыр эгер киришпегенде ошол ойдон турат эле. Ооба эми Турат. 30 жылдан бeri мына баардыгыңар билесиңер, бу бандиттер эле башкарып жүрүптүр бийликти. Мына чиновниктер каалагандай байып, жомоктогудай болуп жашап жүрүптүр. Каалагандай бөлүштүрүп алды Кыргызстанды бүт үчкөлө. Мына көрүп атасыңар. Мээрге бир адам кире албайт эле. Мына бир токойго болуп кетти. Бу жерде мына баардык элдерди киргизип, отунга тойду, жакшы, сүйүнүп айтат, кыштарын ташыды, отундарын ташыды. Эл баардыгы ыраазы. Мына көчөдө жолдордон бери асфальт болуп атат. Рахмат ушу бийликке. Аллага шүгүр, Аллага шүгүр. дегенде мындай да, азыркы бийликтин негизги максаты ошол жыргалчылыкты жөнөкөй адамдарга таркатуу да. Мына жөнөкөй адамдар алыш керек бул жерде үйлөрдүчү. Баягы жөнөкөй адамдар ушуга жетпей жүрүшкөн, үйлөрү жок, Москвада жүрөт, туурабы? Ушул жерде балдарыбыздын көпчүлүгү Москвада жүрөт. Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев калаага кирген унаалардан акы алууну сунуштады. Кала башчысы Европа менен Кытайда ушундай тажрыйба бар экенин мисал келтирген. Ал президент шаарды өнүктүрүүгө акча бөлүп бергенин эске салып, бирок мындай нерсе дайыма эле боло бербес деген кошумчалады. Ушу Ош шаарыбызга кирип чыккан машинелерди платный кылсак деген сунушту киргизейин деп атам да. Допустим, Европада ушундай практикалар бар экен. Ал ортодо УКМК бардык кызмат адамдарын тантыган идеяларды сунуштап билдирүүлөрдү жасоого чакырды. Атайын кызмат Жеңишбек Токторбаевдин Ош шаарына кирип чыккан унаалардан акы алуу сунушун колдобой тургандыгын кабарлайт. Эгерде акы киргизсе, жүк карапайым элдин чөнтөгүнө түшөт. Товарларды жеткирүү кымбаттап, бизнес аксайт. Буга жол бербеш керек. УКМК мындан ары бардык кызмат адамдарына тантыган идеяларды сунуштап билдирүүлөрдү жасоого чакырат, деди атайын кызмат. УКМК жергиликтүү органдардын жетекчилерин пиардан алыс болуп, элдин чыныгы көйгөйүн чечүүгө чакырды. УКМК бардык кызмат адамдарын тантыган идеяларды сунуштап билдирүүлөрдү жасабоого чакырды. Ошондой эле жергиликтүү органдардын жетекчилерин пиардан алыс болуп, элдин чыныгы көйгөйүн чечүүгө чакырды. УКМК Ош мэринин унаалардан акы алуу боюнча сунушуна комментарий берди. Жеңишбек Токторбаевдин башка региондогу автоунаа айдоочулары үчүн Ош шаарына кирүү үчүн акы төлөтүү бул демилгесин колдобойт. Ошол эле учурда УКМК жетекчилиги түштүк борборго кирүү үчүн төлөм киргизилген учурда коомчулукта терс реакция болот. Башкача айтканда, бардык чыгымдар карапайым жарандардын мойнуна түшөт. Айрыкча аз камсыз болгон үй бүлөлөр үчүн оор болот деп эсептейт. Товарларды шаарга жеткирүү кымбаттайт. Бизнес бул чыгымдарды керектөөчүлөргө которуусу мүмкүн. Тын анча бай эмес. Катмары сапардан баш тартууга же сапарга бюджеттин олуттуу бөлүгүн коротууга аргасыз болот. Бул кабыл алынбайт. Мындан ары УКМК бардык кызмат адамдарын мэрлер, акимдер, жергиликтүү өз алдынча башкаруу өкүлдөрү жана башка жетекчилер ушул сыяктуу туура эмес идеялар жана билдирүүлөр менен чыкпоого чакырат. Ошондой эле бардык жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилерин жеке пиар компаниялар менен алек болбостон Кыргыз Республикасынын облустарын жана шаарларын тургундарын курч көйгөйлөрүн чечүүгө чакырат. Ушу шаарыбызга кирип чыккан машинелерди платный кылсак деген сунушту киргизейин деп атам да. Допустим, Европада ушундай практикалар бар экен, Кытайда ушундай практика бар экен. Допустим, шаардын азыркы архитектор өзү түшүндүрүп айтып берет. Шаардын кирген жактарына
шаардын сонун кылып аркаларды куруп, терминалдарды коюп, допустим, грузовой машина кире турган, жеңил машина кире турган кылып, терминалдарды коюп, жолдо татнака кылып оңдоп, ошо жерде ошодо эменин терминалдын кире бериш шлагбаумдарын жанын стоянка кылып, татнака кылып. Эгер, допустим, шаардын ичинде машинасы менен кирем десе, анда машинесинин эмесине карап туруп, допустим, легкой машина болсо 50 сомдон 100 сомго чейин, грузовой машина кире турган болсо 100 сомдон 150 сомго чейин платный кылып киргизсек шааргачы. Егер 56 миң машина bir күндө кирип чыгат экен. Урматтуу жетекчилер, 56 машина, 56 миң машинаны 50 сомдон эсептесек, 2 миллион 800 миң сом болот экен. 2 миллиона 800 тысяч сом в день, в сутки. Ну хорошо, 2 миллион эсептейли. Суткасына 2 миллион болсо, 10 күндө канча болот? 20. Bir айда 60 миллион түшүп калат. Мына акча. Мына жол, мына тротуар, мына бак, мына здание. Зданиянын кебетесинде көрдүңүз эски зданиялар. Мына жердеги муниципалитетке караштуу зданиялар бардыгы эски, мектептерибиз эски, садиктерибиз эски. Тиги жанагы көмөкчү мектептерибиз бардыгы эски. Реабилитацион центрлер бардыгы эски, карыялар үйлөрү эски. Тоз акча болсо баарын жаңылайт болчук да. Ушул маселени карап туруп, сиздерди чакырып, азыр мына урматтуу архитекторубуздун презентациясын ошого карап өзүңөр да сунуштарыңарды берсеңер. Ош шаарынын аймагына кирүү үчүн негизги 6 жол бар. Алар Ош Ноокат багыты, Ош Алай багыты, Ош Араван багыты, Ош Өзгөн багыты, Ош Кара Суу багыты, Ош Аэропорт багыты, Кыргызстан Өзбекстан багыты. Bir күндө Ош шаарынын аймагына бул жол менен 56 миң автоунаа кирип чыгат. Кирип чыккан автоунаалар жол тыгынды пайда кылуу менен жолдун талкаланышына алып келет. Андан сырткары экологияны булгай жана токтотуучу жайлардын аздыгынан улам шаар аймагына бир топ көйгөйлөрдү жаратат. Биз шаар тургундарына ар тараптуу жакшы шарттарды түзөбүз десек, анда шаар аймагына кирип чыккан автоунааларга чектөө же алардын кирүүсү үчүн төлөм алуу жолун карообуз учурдун талабы. Төлөмдөрдүн чени транспорттун түрүнө ылайык белгиленет. Төлөмдөрдөн түшкөн каражат Ош шаарынын эскилиги жеткен автоунаа жана жөө адамдар жүрүүчү жолдорун оңдоого, деги эле шаардын инфратүзүмүн жакшыртууга жумшалат. Шаарга кирүүнү жөнгө салуу үчүн атайын автоматташтырылган өткөрмө пункттар орнотулат. Бул жол эсеп менен 1 жыл ичинде 2 миллиард 999 миллион 500 миң сом акча каражаты түшө тургандыгы күтүлүүдө. Салыштырып келсек, Ош шаарынын 2024-жылдагы бюджети 2 миллиард 884 миллион 956 миң 200 сом деп көрсөтүлгөн. Бул сунушталып жаткан долбоорду ишке ашыруу коомчулуктун жана тиешелүү тараптардын кароосуна коюлуп, андан соң пилоттук шартта иштейт. Реогайнын жанагы маалыматына ылайык bir күндө 56 миң машина кире турган болсо, бул чогулуп келгенде бир топ эле каражат болуп калса экен, жана ошол эле көчөлөр жасаганга, башка соц объектилер кургангач, bir айына 63 айына 6 миллион 300 миң сомдон түшүрүшү деп күтүп атабыз да. Ошондо 1 жылга чакканда ошо 3 миллиарддын тегерегинде акча түшүп калышы мүмкүн экен. Эгер долбоорубуз ошо ишке ашып кете турган болсо. Бул деген эмне деген сөз? Бул эми гос республиканский бюджеттен күтпөй эле автономный темасында ошо автономное инвестирование в будущее город Ош деймиз да, өзүн өзү камтып, айлантып кете турган бир система алып келе турган бир жакшы бир долбоор деп ойлоп атабыз. Рахмат. Ушундай презентацияны жасадык. ГАИ отурат, дорожниктер отурасыздар. Мына сиздерди как специалисттер катары чакырдык. Азыр деле бүгүнкү убакыт менен эле, бүгүнкү күн менен чечилип калбайт. Өзүңүздөрдүн сунуштарыңыздарды дагы бир жолу кайталап кетейин. Биз билбеген маселелер болуп калат ушундай болсо, өзүңөрдүн сунуштарыңыздарды берсеңиздер, бүгүнкү презентациябызды биринчи күндө эсептеп, как бы мындай вот сыяктуу кылып, вот сыяктуу киреше сыяктуу кылып өткөрөлү дагы. Кийинки жыйында өзүңөрдүн сунуштарыңыздарды урматтуу жетекчилер берсеңиз. Навайден баштап до конца тиги Алипорга чейин жолду оңдоп ремонт кылып быйыл ачабыз Кудай кааласа. Моларды алыш керек. Молардар могу чыгып кетиптир, а? Тууганым кандай? Жакшыбы, иште жакшыбы? Болду тууганым, карайлы. Знак койдуруп коюңуз. Болду апа? Болду. Всё, болду апа, болду. Так, азыр каяка жүрөбүз? Направо, да? Ассаламу алейкум. Ажеке кандай жакшысызбы? Ажеке кандай жакшысызбы? Ажеке кандай жакшысызбы? Балачка тынчпы? Кыйналбай атасызбы? Балачка тынчпы? Рахмат, рахмат, рахмат. Молар алынат. Абдумомун ким эле? Мухаммед. Молар алынат, а? Могу көчө менен оңго, э? Ошондо могу көчө до конца темеге чыгат экен, автовокзалга, э? İçine vurulgan yeri var. Osmanlı'ya çıkar. Osmanlı'ya çıkar bu. Osmanlı'ya içine vursak, Osmanlı Ali Power var, Ali Power. Anda вообще şon көчө экен да бул. Могу эмеге
Lelinaga, Kurmanjatga enebizge paralelini көчө экен да бул, а? Ертең базар астында иштейт да. Шу жолу срочно ачыш керек экен. Разгрузка болот да. Болот. Азыр мояка машина батпай атат. Ленинагачы. Тем более Ленина bizde односторонний. И Курманжандатка энебиз односторонний. Мунан да двухсторонний кылып коюш керек. Муну двухсторонний кылып коелу. Разгрузка болот. Анда вообще шикарный болот. Көрөсүн, эгер могу көчөнү ассак, могу эмеге Курманжандатка энебизге вообще эч ким жүрбөй коет. Могу двухсторонний могу менен жүрүп калат. Могу экөө биздин балдар, а? Беге кандай? Саспа, жакшы, калачка тынчпа? Так, могу көчө, а? Тууганым кандай? Жакшыбы, иштер жакшыбы? Болду тууганым, карайлы. Иштер жакшыбы тууганым? İşte yazarlar. Ha, İşte adam karap koyarlar yıkılmaz. болду тууганым, кана? Almar. Teşekkür o bazı nesin. Endi. Adam celadı. Ha. Ha. Бол, тууганым. Тууганым, көрүп коебуз, мен түшүндүм, балдарга тапшырма берем. Болду. Жүр. Все, моларды алабыз, а? Награждение алабыз, моларды. Ошондо полноценный жол болобу? А все болду, ушуну до конца чыгарабыз, разгрузка болот. Мону, Мухаммед, моларды аласыңар, түшүндүңбү? Оң жақ Мухаммед, сол жақ Жылдыз. Жылдыз. Жамбаевич. Жамбаев, сиздики бул жерлер? Футболный шар карайт. Мен через нар. Жок, жылдыра. Саламатсыз, папа, кандай, жакшысызбы? Мына. Могу жерге чейин. Нурбек Сыйынбаевич. Нурбек Сыйынбаевич, мечит боюнча өзүңүз иштеп атасыз да. Мына мечитти. Көрдүңүз да, тетияка чейин сторго чейин. Көзөмөлгө алыңыз. Ну, тиги үйдүн стор менен алып келе бергиле. Үйдүн стор менен алып келге, чтобы көп эле залакас тийбесин, макулбу? Алейкум салам. Ашматышке мен карайманда кандай кесе болот? Алабыз, ажеке мына жагын алабыз. Мына как раз эмеге мен орун басарыма тапшырма берип аттым элем. Мына жерин алып коесуңар. Жол расширение болот да. Тетиги Навайден баштап до конца тиги Алипорго чейин жолду оңдоп ремонт кылып быйыл ачабыз Кудай кааласа. Могу жер илешип калат экен үйдүн сторунанчы. Анакасын көрсөтөсүз. Мына көрсөтөт архитектор. Аракеттени кылайын. Ооба. Эме Азамат Каныбекович. Көрсөтүп бересиз, а? Ажеке манандай болуп, жайымыз кыскалыгы үчүн нарыгы план кылып балаларды окуу жайын кылуудук да. Азыр туалеттен бу жерде болуп калган. Жайымыз жок да бизде. Бу жер битте магазин болгон. Ачинде кандай кылсак болот? Мына айтат. Мына архитектор көрсөтүп берет. Мына Нурбек Сыйынбаевич менен үчөөңөр чогуу иштейсиңер. Болуптур. Мухаммед. Бол аласың, түшүндүңбү? Бир чөткү жол экенде, мону срочно ачышыбыз керек экен. Мону срочно ачып, хотя бы ямыштуу ремонт кылып жолду ачып коюшубуз керек экен. Освещение жок экен бул жерде. Моларды аласыңар. Түшүндүң да? Моларды алгыла. Так. Алипорго чыгабы ушу жол? Так, мону аласыңар. Ягы вокзалга чыгат. Эки жагы булат. Мону түшүндүңүзбү? Мону. Я. Мына көмүрлөр баарын алып келсин, түшүндүңүзбү? Мына виноградникти алсын, тетиги керебеттерди алсын, түшүндүңүзбү? Тети поддондорду алсын. Наркы эмеге чейин начарыраак экен. Нар жагын эле ачып койсок, бул жагы пока. Дөң көчөсү. Ооба. Дөң көчөнү ачыш керек экен да, эме. Жамирек Башевич, срочно на контроль возьмите. Жанагы расширение кылабыз дедик го. Ошо жерде могу эмеге чейин, асфальтка чейин бүтүрөлү. Бияки можно на следующий год. Ошо жер жаман үчүн эле жүрбөйт экен да биякачы. Бир күн тиги эмени жаап коебуз. Курманжандаткан энебизди. Үйлөр кымбаттайт. Ооба. Булардын баарын алабыз. Алып, сонун кылып, порядок кылып. Бул параллельный көчө экен да, кача проспект. Ушу жолдорду иштетиш керек да. Көрдүң, мына бир 400 метр чыгабы жанагы жерден дөң көчө. Чыкпайт, а? Чыкпайт ага. 300 де.
Ya. Вот видишь, вот 250 metr жол начар үшін, тар үшін, o көшеге ешкім жүрбейді да. Между прочим, o емеден жақсы көше екен. Тетіге. Құрманжатқа енебізден жақсы екен. Аяқта вообще мұндай ғой. Разгрузка вообще шикарный болды. Он срочно ашуыз керек жолды четеде расширение қылып, мектеп. Лелі мектептен баштапчы. Шақ асфальт басып берсеңіз. Зелен қозғочен шығады ше бұл. О, сонына екен. Зелен қозғочен. Оларды ямышты ремонт қылауыз. Бұйылча бияғына тепейіз. Ош 250 метрді ашауыз. Шө бүтті мұна жол açылады. Олар қашалары алынған, ә? Қашалары алынып деді, толыққанлар да бұзылған. Замирек Баевич, bu яқтан тротуарын қарайсыз, мақұл ба? О, екі бетін тең. Же осы бір бетінен тротуарды қарап, сразу оны жылды еш керек болып қалды екен, ә? Полноценный көше екен де бұл ше. Оны еметіңіз, тапшырма беріңізші, емесін қарасын. Бұл да кенен көше екен, қаратшы. Я. Базарға чаңға көрді бұла. Жаңа базарға чигетер чыққан. О, бұлар да кенен еген көше көрдім. Бұлардың бірсіне қарап қойыш керек. Так, оборона, машинаны алдырыңыз. Мұнда қарапыңыз газ. Сонымен қалмады үшін газды. Ар жаққа. Құда қаласа, тетқақты 250 метр, 300 метрін асфальт басып, о тротуарын бүтіріп қойсақ. Қара, оларды алдым. Тоққына болған екен, ау? Алдырыңыз. Ол жерде оңдап қойыш керек екен. Ояққа асфальт басыш керек екен. Я. Басқыла. Басқыла. Оларды алыш керек. Оларды шығып кеттір, ә? Я. Мой шығып кеттір. Қарағыла. Яқсыздық уже, ә? Azı yemeğe biznes kalsına takalavuz. Ya. Biznes kalsına takalavuz. Tetiği biznes kaos. Oşonda o IT site olup kalağı. IT site oşonda. Так, может расширение olmuş керек екен, а? Так, мода чоң жол екен, қарашы. Ой, расширение қылауыз, мола да алауыз. Я. Емені. Замирек Баевич, көрдіңіз ме оны? Расширение қылауыз да, бұнақта қаласа жол даяр екен. Жұмабай Япкумов көші екен, а? Бұл жаққа вокзалға кіріп кетеді. Ауа. Так. Бұл жақ вокзал, а? Бұл жақ қай жерден кетеді? Вообще шикарный екен да. Я. Біз Hazır Kurmanjandатқа ені өзі жауап қойсақтырла проблем болбойды екенді. Алейкум ассалам. Жақсы, қандай сапа? Жақсы па? Қуат берсін, Рахмат. таңдауын сапсын. Қандай, жақсы па демді өші пе? Бізге iltimasımız var. Aytыңыз апа. Mola mehtap. Az gördüm. Koçanı başlayana bitti mehtap var, 60 mehtap. Endi o mehtapda 2 metrda oshib bola o'qiydi, ikkisimenda. Men buni endi sizlarga gapirishim kerak edi, aytdim lekin qilishmadi. Endi Alloh rozi bo'lsin sizdan. Ishingizni ko'ryapmiz. Yaxshilikka ishlayapsiz. Endi shu maktabda ikkisimen bolalar juda ko'p. Endi katta kamazlar ko'p yuryapti. Bolalarga endi mumkin emas, katta kamazlar. Trotuar yo'q. Trotuar yo'q. Endi ashunga katta kamazlarga iloji bo'lsa ertamandan 8 dan kechqurungi 8 ga zaprishoni zona nima qo'yib sizlarga qo'yib bersanglar yaxshi bo'ladi. Mana stroyga madrasa kamazlar kelyapti. Оборона. Ulan.
Апа айтып атат, могул жерде грузовой машиналар көп жүрүп атат дейт. 2 мектеп бар дейт. Ошо ограничение коюп берсин дейт. Фуралар дейт. Ошо убактысын окуу мезгилинде ограничение коюп знак койдуруп койгула. Допустим, саат 6-га чейин окушат, 6-га чейин. Допустим, с 9 утра до 18:00 грузовой эмелерге, большой грузовой машиналарга запрет деп знак койдуруп коюңуз. Болду апа? Болду. Все, болду апа, болду. Так, мына жерде Баягы жоп баскан ал ушул. Баягы жоп баскан ал ушул башындагычы. Значит, биз муну да ачышыбыз керек экен, Аха. Жана суу ушул да, Жанагы үйлөрдүн астынан келген суу ушул да. Мечиттен түшкөн Ооба. Все, мен түшүндүм. Бул көчөнү да расширение кылабыз. Так, биз бул жагын басканбыз. басканбыз бияка. Так, эми по машинам эме кеттик. Жанагы Азамат Каныбекович. Азамат, азыр бүттүк, буягын эртең басалы. Эртең ушул жерден баштап буяка карап басабыз. Азыр жана сиз айткан жерге баралы.